Өткөн жума күнү каракчылык боюнча айыпталып жаткан рецидивист качып кеткен тууралуу маалымат тараган. Шаар боюнча тайныкча миздөө иштери жүрүп, азырынча майнапсыз. Алгач кылмышка шектүү адам сот залынан чыгып кетти дегени менен, кийинчерээк аны коштоп жүргөн конвой кызматкерлери менен бирге саунада ичимдик ичип, кыздар менен эс алып жаткан жерине качып кеткендиги аныкталып отурат. Бул факты боюнча башкы прокуратура кылмыш ишин козгоп, эки күзөтчү камакка алынды. Соттолуучу Алымкулов Алымдин райондук сотунан качып кеткен фактысы боюнча Алымдин райондук прокуратурасы тарабынан коштолмо күзөттөөнүн кызматкерлерине карата Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 305-беренеси боюнча кылмыш иши козголду. Аталган кылмышка шектүү катары эки конвоир кармалып, алар Ысык-Ата районунун ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Бүгүнкүндө тергөө жүрүүдө. Тергөөнүн жүрүшүндө ал күнү карактоо иши боюнча күнөө тагылган 5 айыпталуучу номур 1-чи тергөө абагынан Аламүдүн райондук сотуна жеткирилишкени маалым болот. Кечки саат 8ге жакын аресттеги 4 адам кайра түрмөгө кайтарылып, бирок алардын арасында Азатбек Алымкулов жок болуп чыгат. Жаза аткаруу мекемеси ошол эле замат Аламүдүн райондук ички иштер бөлүмүнө чалып, бир айыпталуучунун эмнеге кайтарылбай калганын сураштырышат. Бирок тартип сакчылары ага карата териштирүү иштери жүрүп жатканын билдиришкен. В 9 вечера наши стали звонить дежурную часть. Болжол менен кечки саат 9:00 чамасында жазаларды аткаруу мекемесинин кызматкерлери Аламүдүн райондук ички иштер башкармалыгынын нөөмөт бөлүмүнө чалып, 5-чи туткун качан жеткириле тургандыгын сурашкан. Алар соттон келе электигин билдиришкен. Жарым сааттан кийин кайрадан телефон чалганда ошол эле жооп айтылат. 3-чү жолу кайрылышканда гана кечки саат 10:00 туткундун качып кеткенин айтышкан. Көрсө ал 9:00 эле чыгып кеткен экен. Көрсө айыпталуучу Азатбек Алымкулов Аламүдүн райондук ички иштер бөлүмүнүн күзөтчүлөрү менен сүйлөшүп алып, алар менен кошо жубайы жашап жаткан үйгө барышкан. Ал жактан саунага эс алууга чыгышып, эки конвой кызматкери менен айыпталуучу кыздар менен эс алып, спирт ичимдигин ичип башташат. Андан соң Азат Алымкулов өзүнчө бөлмөгө кирип, дал ушул жерден терезе аркылуу качып кеткен. Анын качканын күзөтчүлөр болжол менен кечки саат 7:30 гана билишкен. Азыркы тапта качкын эркиндикте жүрөт, бирок Бишкек шаарынын аймагынан чыга электиги айтылууда. Ал эми бул кылмышка шектүүлдөн конвой кызматкери боюнча ички иштер министригинин ички коопсуздук боюнча кызматы иликтөө иштерин баштаптыр. Алар ошо түрмөдөн РОУДга, андан сотко ошо алып барып турган дайыма ошол машина менен алып барып жүрөт. Эми алып барып жүргөндө эми булардын ортосунда сөзсүз түрдө байланыш бар экендиги аныкталып атат. Эгерде байланыш жок болсо, эгерде аларга кандайдыр бир сыйлык же болбосо акча мындай бербеген болсо анда бул маселе болбойт болчу. Биз мындан ары да ошол конвой кызматтарын баягы 6 айдан же болбосо 1 жылдан толугу менен алмаштыруу боюнча да ушу сунуш пикирлерди карап атабыз. Бул окуядан кийин эле Аламүдүн райондук ички иштер башкармалыгынын конвой кызматынын толук курамы иштен айдалып, бир жетекчи кызматынан бошотулду. Алынган маалыматтар боюнча Азатбек Алымкулов буга чейин бир нече ирет кесилген. Ал 1989 жылы Нарын областында туулуп, Россия жарандыгын алган. Акыркы жолу ал 4 шериги менен майгы үйүүчү жайды карактап, 500,000 сомго чукул каражатты тоноп кетти деп айыпталган. Эске салсак, туткундардын конвой кызматтарынын колунан качып кетүүсү биринчи жолу катталып жаткан жок. Былтыр июнь айында шылуундук жана талап тоноо боюнча айыпталып жаткан ага ини Закир жана Ибрагим Юсуровтор номур 1-чи тергөө абагына бара жаткан учурда качып кетишкен. Алар 3 күндөн кийин кармалган. Нуртада Сыдыкбеков Александр Симонов, НТС.